Өлкө аймагында болуп жаткан кылмыш жана кырсык окуялар менен катар одоно мыйзам бузууларды чагылдырган телекүзөт берүүсү назарыңыздарда. Машинада эмне бар? Үстүбүздөгү жылдын 21-апрелинде Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын жүргүзгөн ыкчам издөө иш чараларынын алкагында Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 267-беренесинин үчүнчү бөлүгүндө көрсөтүлгөн талапка ылайык кылмыш иши козголуп, бирликтүү реестрге катталды. Кылмышка шектүү катары Талас районунун тургуну кармалды. Кармалган жаран мыйзамсыз сактап жүргөн үч даана ок атуучу курал, ок дарылар менен табылып алынды. Бул факты боюнча учурда тиешелүү ыкчам тергөө иш чаралары уланууда. Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын укук коргоо органдарында коррупциялык кылмыштарды аныктоо, алдын алуу жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүп жаткан системалуу иш чараларынын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы менен биргеликте 200 000 сом өлчөмүндө акча каражатын талап кылып алып жаткан жеринен Кыргыз Республикасынын Ички иштер министринин тергөө кызматынын ага тергөөчүсү кармалды. Кармалган тергөөчү 4000 АКШ доллары өлчөмүндө акча каражатын талап кылганы аныкталган. Аталган факты боюнча 343-берененин негизинде кылмыш иши козголуп, Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. 2013-жылы өз өлкөсүнүн кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, алдоо жолу менен 200 миллион юань өлчөмүндөгү депозитти алып, из жашырып кеткен. Бул факты боюнча Интерпол кылмыш полициясы тарабынан эл аралык издөө жарыяланган. Аталган жаран соттун чечими менен тергөө абагына камалды. Аны өз өлкөсүнө экстрадициялоо тууралуу иш чаралар жүрүп жатат. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигине Ош шаарынын аймагында азиат улутундагы аял киши баңгизатын сатуу менен алектенип жүргөндүгү тууралуу билдирүү келип түшкөн. Аталган факты боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө иштери башталган. Тергөөнүн жүрүшүндө кылмыш үстүнөн 1976- жана 1983-жылы туулган эки жаран кармалды. Жанынан табылган белгисиз зат соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгында синтетикалык баңгизат экени аныкталды. Азыркы учурда кылмышка тиешеси бар башка жарандарды колго түшүрүү боюнча ыкчам тергөө иштери жүрүп жатат. Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери алдамчылыкка шектелген жаранды кармашты. 2022-жылдын 16-апрелинде Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө Бейшеналиев көчөсү менен Чүй проспектисинин кесилишинде чала тааныш Ж аттуу адамга чара көрүү өтүнүчү менен Ух аттуу жаран кайрылган. Ишенимине кирип, алдамчылык жолу менен велосипед сатам деген шылтоо менен арыз ээсинин 10 500 сом акчасын тартып алып, андан соң белгисиз тарапка из жашырып кеткен. Аталган факт Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө катталып, Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 209-беренесинин экинчи бөлүмү боюнча кылмыш иши козголгон. Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын шаардык милициясынын биринчи бөлүмүнүн аймактык тескөөчүлөрү тарабынан кылмышка шектүү 1994-жылы туулган Мж аттуу жаран кармалган. Ал тергөө кызматына жеткирилип, Кылмыш процессуалдык кодексинин 96-беренесине ылайык Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Учурда шектүүнүн ушул сыяктуу башка кылмыштарды жасоого катыштыгын бар жогун аныктоо боюнча тергөө жана ыкчам издөө иш чаралары жүргүзүлүп жатат. Сүрөттөгү адамдын кылмыштуу аракеттерине кабылып, жапа чегип жана ал тууралуу кандайдыр бир маалыматы бар адамдар төмөнкү телефон номурларга байланышса болот: 0312 252 947, 0312 654 494, 0704 433 666, 0990 102 388 жана 102 номуруна дагы байланышып, милицияга кабар берсеңиздер болот. Аталган факт Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 209-беренесинин алдамчылык фактысы менен кылмыш иши козголгон. Тергөө жана ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын номер биринчи шаардык милиция бөлүмүнүн милициянын участкалык уполномоченныйлары тарабынан кылмышка шектүү делип, 1994-жылы туулган жарандын өздүгү такталып, тергөө кызматына жеткирилген. Кыргыз Республикасынын Жазык процессуалдык кодексинин 96-беренесине ылайык Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына камакка алынган. Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына Бишкек шаарынын тургуну соода борборлорунун биринен уюлдук телефонду уурдаган шылуундарга чара көрүү өтүнүчү менен кайрылган. Аталган факт кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, кылмыш иши козголду. Издөө иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө шектүү катары 1982-жылы туулган жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. 15 сентября в дежурную часть УВД Свердловского района примерно 16 часов поступило сообщение о том, что неизвестный мужчина азиатской внешности, находясь в одной из столовых столицы, в ходе словесной перепалки нанес телесное повреждение ножом и скрылся с места происшествия. Данный факт был зарегистрирован в РПП УВД Свердловского района и было начато досудебное производство по статье 266. После заключения судебно-медицинской экспертизы дело было переквалифицировано по статье 130. В ходе проведения комплексно-оперативных мероприятий сотрудниками уголовного розыска УВД Свердловского района был установлен и задержан подозреваемый С.А. 1986 года рождения. Подозреваемый был доставлен в следственную службу, где в порядке статьи 96 УПК Кыргызской Республики.